Байтерек Девелопмент Экспо 2017 аймагындагы турак жайларды сатуу кайра улантылат. Эми ипотека жана түз сатуудан башка батир баасын бөлүп төлөө мүмкүнчүлүгү да каралып жатат. Шарты: 12 жыл бою 3 пайыздык жылдык үстөк акы менен каражат төлөнөт. Батирлердин 193ү 7-20-25 программасынын шарттарына туура келет. Стоимость одной квартиры составляет 17,2 миллиона тенге, то первоначально. Эгерде батирдин баасы 17 200 000 тенге болсо, баштапкы төлөм 3 миллион тенге болушу керек. Ай сайын төлөнүүчү сумма 114 миңдин тегерегинде. 114 тысяч тенге. Экинчи категориядагы турак жайдын бир чарчы метринин баасы 399 900, ал эми унаа орду 735 000 тенге деп белгиленип жатат. Digital Байтерек порталында өтүнмө калтырууга болот. Бул платформада батир онлайн режимде тандалат. Екінші класс деген не? Биіктігі, төмен биіктігі 3 метр, кухнялары. Экинчи класс дегенибиз шыптын бийиктиги 3 метр, ашкананын аймагы 12 чарчы метрден аз эмес, дубалдары керамикалык кыш, сырты таза табигый таш менен капталган. Изотерм деген жылуулукту кармаган материалдарды колдонгонбуз. Қапталған, изотерм деген жылу ұстайтын материал қолданғанбыз. Digital Байтерек онлайн платформасы аркылуу жалпы 1574 өтүнмө келип түшкөн. Батирлердин сатылышы 2019-жылдын 1 айынын 15инен башталат.